Жомок бул өзгөчө өспүрүмдөрдүн кызыгуусун жараткан тарбиялык мааниси күчтүү чыгарма катары таанылган. Андыктан өспүрүмдөр жомокту көп окуса, китептери менен дос болсо, акылдуу жана ой жүгүртүүсү дагы кенен болот. Андыктан үй бүлөбүз менен чогу китеп окууну адатка айланталы. Коомдук биринчи каналда Кыргызстандагы Агахан фондунун үй бүлөлүк китеп окуу демилгесинин алкагында бирге окуй шоу программасынан бүгүнкү көрсөтүүбүздү баштайбыз. Бүгүнкү программабызда мен Нурсултан Майназаров жана менин акылман тапкыч досум Бомпош сиздер менен болмокчу. Бомпош, салам. Салам достор. Силер менен көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Баарыңыздарды биз менен чогуу болуп кызыктуу оюнубузду көрүүгө чакырам. Болчалар болсун, биз баштайбыз. Урмат достор, бүгүнкү программабызга эки мыкты командабыз келди. Бул Чилистен командасы жана үлгүлүү кыздар командасы. Андыктан келиңиздер, эң эле алгач Чилистен командасынын оюнчулары менен баарыңыздарды тааныштырып өтөлү. Айдана жана Жыргалапабыз. Жашы 10, Бишкек шаарындагы Узакбай Абдыкаимов атындагы номер 8-чи мектептин окуучусу. Айдана кагаздан ар түрдүү буюмдарды жасаганга кызыгат. Умар жана Талант атабыз. Жашы 10, Чүй облусуна караштуу Панфилов районундагы Тельман айылындагы Карыпбек Жумагулов атындагы орто мектептин окуучусу. Умар ар кандай кароо сынактарга катышууга кызыгат. Баяна жана Улан атабыз. Жашы 10, Нарын облусуна караштуу Кочкор районундагы Кызылдөбө орто мектебинин окуучусу. Баяна китеп окуганга, ырдаганга, билимге кызыгат. Улантабыз, кийинки командасынын оюнчулары менен баарыңыздарды тааныштырабыз. Үлгүлүү кыздар командасы. Бурул жана Жыргал апабыз. Жашы 9, Талас районундагы Касымкул Нанаев атындагы орто мектептин окуучусу. Бурул ырдаганга жана бийлегенге кызыгат. Алтынай жана Лира апабыз. Жашы 9, Ысык Көл облусуна караштуу Жетөгүз районундагы Табылды Мурзабеков атындагы орто мектептин окуучусу. Алтынай китеп окуганга, сүрөт тартканга кызыгат. Милана жана Гүлбүбү апабыз. Жашы 10, Бишкек шаарындагы номер 5-чи гимназиянын окуучусу. Милана чет тилдерин үйрөнгөнгө кызыгат. Чилистен командасынын уранын бизге Умар баштап айтып. Командабыз Чилистен, уранбыз Чилистен командасы, ар дайым биринчи. Азамат. Үлгүлүү кыздар командасын бизге Милана тааныштырып өтсүн. Командабыз үлгүлүү кыздар, уранбыз. Жакшы бала элпек, жаман бала тентек. Үлгүлүү кыздарга болчалар болсун. Бүгүнкү темабыз кежир болбой элпек бол деп аталат. Ооба, анткени бул жыл президентибиздин жарлыгы менен адеп, ыйман жана маданият жылы деп аталган. Андыктан бүгүнкү программабызда дагы биз адамдардын жакшы бир сапаттары кандай экенин, ошондой эле терс сапаттары кандай болот, ошонун баарын бирге чогу сөз кылабыз. Бул жакта бүгүн балдарыбыз менен чогу кежир адам кандай болорун дагы биз үйрөнөбүз, туурабы? Ооба, бирок биздин достордун баары жакшы балдар деп ойлойм. Анткени алар китепти көп окуп, кандай сапаттары жаман экенин жакшы билишет. Туура депми, Нурсултан байке? Жана достор, туурабы? Ай Азамат, Бомпош, Бомпошко бир кол чаап коюлду. Бомпош ушундай акылдуу, өзү дагы тартиптүү жакшы бир ары. Анан бүгү дагы биздин балдарыбыз канчалык ушул биздин темаларыбызды өздөштүрүп келишти. Баарын алдыңкы мүнөттөрдө чогу бирге көрөбүз буюрса. Ооба, оюнубузду баштаардан мурун силер үйдөн окуп келген 3 китептин бирөөсүн белгилүү эстрада ырчысы Замат Дөөлөтбаков байке окуп берет. Кана балдар, экранга көңүл буралы. Саламатсыңарбы менин кичинекей досторум, сүйүктүү бөбөктөр. Кандайсыңар? Маанайыңыздар жакшыбы? Азыр силердин маанайыңар анча эмес болсо, мен жакшынакай мынакей дүйнө элдерин жомокторунан африкалык жомокту сиздерге окуп берейин. Анда эмесе Африка элинин жомогу. Пилдин кежир баласы. Африканын батышындагы аймакта бир пилдин үйүрү жашаптыр. Булардын кенжеси абдан тентек жана кежир экен. Бир жолу алар саякатка чыга турган болушат. Пилдин атасы: «Биз менен бар» дейт. «Жок, мен силер менен барбаймын» деп жооп берет кенже пил. «Балам, кел экөөбүз чогуу басалы» деп энеси жалбарат. «Жок, барбаймын» дейт кенже пил көктүгүн карматып. Анда жүрү биз менен, жолдон ойнойбуз деп улуу бир туугандары суранышат. «Жок, силер менен да барбаймын» деп жооп берет ал. Ошентип кежирдигинен улам аны үйгө калтырып, башкалары жолго чыгышат. Ал жалгыз калып өз алдынча ойнойт. Бирок бир топ убакыт өткөндөн кийин эриге баштайт.
ал кичинекей пир болуп калгандыгы үчүн аябай капа болот. Мындан кийин кичинекей пир болбойм. Кичинекей пир болуу кызыксыз тура. Анда эмне болсом деп бир саанга ойлонуп калат. Ошол мезгилде так секир ойноп жүргөн эликти көрөт. Карачы, кандай жакшы дейт ичинен. Ошонтип элик болууну чечет. Эликти туурап секире баштайт. Бирок калың оор буттары бири-бирине тийип чыгылып түшөт. Анан ал элик болуу анча деле кызыктуу эмес экен. Анын көрө маймыл болоюнчу дейт. Маймылды көрүп, маймылдар турган бакка барып, «Эй, мен да мындан кийин маймылмын» деп жар салат. Маймылдар таң калып, пилин жанына келишет. Үстүнө чыгышат, бирөө кулагынан тартып көрөт, экинчиси куйругуна асылат, дагы бирөө жаңгак менен башка согот. Кежир пил тентек маймылдардын арасынан араң дегенде качып кетет. Самат Төлөтбаков агабызга терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Аябай окуп берип аткан учурда дагы биз элестетип чындыгы окуяны көз алдында көрдүк деген ишенич дагы пайда болду болуш керек. Биз Бомпош экөөбүз биринчи турдун биринчи тапшырмасын баштайбыз. Достор, биринчи турда силер үйдөн окуп келген үч китептин негизинде суроо берилет. Ар бир суроого ойлонууга 30 секунд убактыңар бар. Эгерде силер суроого жооп бере албай калсаңар, дароо ата-энелерден жооп алабыз. Билдин кежир баласы жомогунан суроо. Билдин эң кенже баласы эмне үчүн үйдө жалгыз калды? Анткени кежир пил кежир болуп, анан айтканын укпай, ата-энесинин сөзүн укпай, ал силер менен барбаймын деп, ал бир туугандарынын да, апасынын, атасынын да сөзүн укпай үйдө жалгыз калат. Ушундай тентек болчу, эң туура 2 упай тапшырабыз. Браво! Азамат! Үлгүлүү кыздар, силерге суроо. Элик болууну самаган пил эмне үчүн оюнан кайтты? Анткени ал калың жана оор буттары менен жерге кулап түшөт. Ошон үчүн элик болуу анча деле кызыктуу эмес экен дейт. Азамат. Кежир пилибиз болсо эликти туурап секире баштайт, бирок буттарынын калыңдыгынан улам ал улам-улам жыгылып анан оюнан кайтат. Туурабы? Андыктан кыздарыбыз дагы дал ушундай жооп беришти. Аларга 2 упай тапшырабыз. Челистен командасына суроо Аман Кармышаковдун уят болгон кежир жомогунан улантабыз. Карыларды кадырлап сыйлай албай турбайбы? Ай, баракелде, 2 упай тапшырабыз. Чырк-чырк карачы кежирдин бул кылганын кийинки эки сабын улап айтып бергиле. Командабыз даяр экен, бурул жооп берет. Чырк-чырк карачы кежирдин бул кылганын. Карыларга ийилип жардам бербей турганын. Азамат. Баракелде. Чалыр көздүн кежирлиги деген жомоктон суроо. Шакирти үйгө барып, текчеден 2 шишени көрүп, эмне деп ойноно баштады? Чалыр
көз бала ал үйгө барганда мен текчеден эки шишени көргөн мындай мынтип айтат. Мен кайра барып кайсы шишени алып келейин деп сурап келейин, балким устатым жаңылып калгандыр деп ойлойт. Эң туура кол чалар болсун, силерге 2 упай тапшырабыз. Баракелде. Балам, ал жерде бир эле шише бар. Ошону алып кел деп кайра кайталайт. Бул учурда шакирти эмне деп жооп берди? Эркен командада ким жооп берет? Алтынай жооп берет экен, Алтынай. Устатым, сиз деген балким жаңылып калгандырсыз. Мен эки турган өз көзүм менен көрдүм дейт. Деп бир аз кичирленип кетет, э? Туурабы? Кол чабылар, силерге дагы 2 упай тапшырабыз. Ошол эле окуяны улантабыз. Челистен командасы устаты эмне үчүн шишенин бирөөсүн жерге чаап салып, экинчисин алып кел деп айтты. Ал болсо, устат болсо, шакиртине сабак берип коёюн деди. Сабак берейин деди, бир тажрыйбалуу адамды түшүнсүн деди. Баракелде, кол чалар болсун, силерге 2 упай тапшырабыз. Пилдин кежир баласы жомогунан суроо. Кичинекей пил, мен мындан кийин маймылмын деп жар салды. Ана маймылдар аны өздөрүнө кошуп алдыбы? Жообуз бар экен, жоопту ким айтат? Бизге Алтынай айтат экен, Алтынай сен угабыз. Анткени алар деген бирөө деген кулагынан чоюп, бирөө болсо куйругун асылып, бирөө жаңак менен башка соктор. Анан кийин маймылдар деген аны кошкон жок, анткени ал чоң болчу маймылдардан. Анан ал деген араң качып кутулат, э? Ошол окуяда. Баракелде, 2 упай тапшырабыз силерге, чоң рахмат. Маймылдардан араң качып кутулган пил жолдон кайсы жаныбарга жолугуп, эмне деп суранды? Баяна жооп берет экен, угабыз. Эми бактан бакка учуп конуп жүргөн тотугушка жолугат. Анан ага тотугуш жагып калат. Анан ага мынтип кайрылат. Мен дагы тотугуш болгум келет. Мага учканды үйрөтөсүңбү деп айтат. Үйрөтпөйсүңбү деп айтат, э? Эң туура кол чабылар, баракелде. Азамат. Уят болгон кежир жомогунан суроо. Кежир бала атасынан кийин кимге тил албай койду? Чоң энен сөзүн укпай коет. Чоң эне калч-калч этип баштыгын көтөрө албай жардам сурады. Балам, баштыгымды көтөртүп койчу дейт. Өзүң көтөртүп койчу деп айтат. Ай, баракелде, буруңузга чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз биринчи турубузду жыйынтыктайбыз. Биринчи турубузда 5-5 ар бир командага суроолорду бердик. Ар бир командабыз ар бир сурообузга туура жооп берип, ар бир командада учурда 10 упай бар. Алдыда дагы 2 тапшырмабыз бар. Командаларга ийгилик каалайбыз. Азыр болсо биз менин сүйүктүү китебим атуу рубрикасына кезек берели дагы Самат Дөлөтбаков мырза менен кызыктуу маекеге көңүл бурабыз. Сизге кичинекей кезиңизде ким жомок айтып берчү? Кичинекей кезимде көп эле жомокторду окуп турмун. Негизи жомокторду аябай жакшы көрчүмүн. Ошол апам айтат, 2 жашыңа баштап эле мен китеп окуганды үйрөткөнмүн жана жомокторду сага окуп берчүмүн деп. Анан ошол апам айтканына караганда ошо апам мага көбүрөөк окучу окшойт.
Кичинеке кезиңизде эң биринчи окуган китебиңиз эсиңиздеби? Жакшы бир суроо экен. Мен аябай баягы 2-нчи класс белем же 3-нчи класс белем аябай жакшы бүгүнкү күнгө чейин жакшы көргөн жомогум бар. Волшебник изумрудного города деген. Ошол жомокту аябай жакшы көрөм. Ошонун интерпретациясында болгон көп-көп анын уландылары көп болчу. Ошол волшебник изумрудного городдон баштап андан кийин там желтый туман, там то көп аябай бир эмелер көп болчу да, баягы бөлүктөр көп болчу. Учкан маймылдар сыяктуу, ошону менен ошол китеп эсимде калыптыр. Аябай кызыктуу жакшы китеп. Бөбөктөрдүн баарына ошол китепти сунуштайт элем. Акыркы жолу кайсы китепти окудуңуз? Жакын арада окуп аткан китептер, чын айтсам, ошол баягы роман жана ошол көркөм адабий китептер азыраак болуп атат, көбүнчө ошол бизнес чаатында болуп атат китептер. Ошол бир Максим Батырев деген аябай жакшы бизнес тренер бар. 2015 жылы Россиянын эң мыкты бизнес тренерлеринин бирөөсү деп эсептелген. Ошонун бир жакшы китеп бар. 45 татуировок менеджери деген жакшы китеби бар, ошону окуп атам азыр. Китеп окуунун балдарга кандай пайдасы бар? Менин кичинекей досторум, сүйүктүү бөбөктөр. Китеп окуган бул аябай жакшы нерсе. Эмне үчүн дегенде, биринчиден китеп окусаң, сөз байлыгың аябай жакшы болуп, жакшы сүйлөп, кооз сүйлөп, жана туп-туура аябай жакшы жазганды үйрөнөсүң. Экинчиден шар окусаң болот. Шар жана бат жана тез окуганды үйрөнөсүң. Анан тышкары досторуң менен, балдарың менен, баягы кыз курбуларың менен сүйлөшүп жатканда ар дайым жакшы сүйлөп, алар билбеген аңгемелерди, окуяларды жана жомокторду айтып берсең болот. Ошондуктан китеп аркылуу жан дүйнөңөрдү аябай байытсаңар болот. Көбүрөөк окугула. Болчалар болсун, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүнкү көрсөтүүбүздүн экинчи турун баштайбыз. Достор, экинчи турда оюн түрүндө эки тапшырма бар. Биринчи тапшырмада силердин тапкыштыгыңар жана шамдагайлыгыңар бааланса, ал эми экинчи тапшырмада ой чабыт жана өзгөчө жооп бааланат. Достор, бүгүнкү темабыз кежир болбой элпек бол деп аталат. Андыктан темабыз тууралуу дагы биз кененирээк оюн куруп жатабыз, Помпош. Мисалы, жини тез келип урушчаак болсо, ачуусун кармап сабырдуу болгонго үйрөнүш керек деп айтылат. Туура айтасың, Помпош. Демек, кандай бала кежир, кандай бала элпек экенин дагы биздин катышуучуларыбыз азыр биздин оюнубузда дагы бизге кененирээк толугу менен жазып түшүндүрүшөт. Бир команда кежир деген сөзгө, экинчи команда элпек деген сөзгө тиешелүү сапаттарды жазып чыгыш керек. Анан эмесе убакыт кетти, силерге 1 мүнөт убакыт беребиз. Акылдуу, элпек деген тажрыйбалуу дейт, тажрыйбалуу деп түшүнсөк болобу. Адептүү кабыл алабыз, ыймандуу кабыл алабыз. Баарына жардам берет. Туура. Дейт, элпек апасынын тилин алат дейт. Туура, төрт туура кабыл алабыз. Так, элпек кабыл албайбыз. Жакшы дейт. Анда 5, тил алчак 6, акылдуу 7, да 7 туура жооп кабыл алабыз. Эми кежирди угуп көрөлү. Так, ким айтып берет бизге? Тентек. Орой, өз оюн бербеген, жалко, тил албаган, карларга жардам бербеген. Эми келгиле чогуу эсептейли. Анан командабыз менен чогуу эсептейбиз. Карларга жардам бербеген дейт. Муну кабыл алабыз. Тил албаган, жалко, 3 туура жооп. Өз оюн бербеген дейт. Туура, 4 туура жооп. Орой, 5 туура жооп. Жана тентек дейт 6 туура жооп экен. Элпекке мүнөздөмө жазган Чилистен командасы 7 туура мүнөздөмө бериптир. Ал эми биздин кежир сөзүнө 6 мүнөздөмө берди биздин үлгүлүү кыздарыбыз. Силер бир сөзгө көп болгондугу үчүн, бир мүнөздөгө көп болгондугу үчүн силерге 2 упай Чилистен командасына, ал эми үлгүлүү кыздарга болсо 1 упай тапшырабыз. Достор, кежир бул деген аябай жаман бир сапат. Ошондуктан адам өзүн өзү таанып, бул жаман сапаттардан арылуу
Айвай, жакшы бир нерсе, турабы бомпош. Ова, мисалы жини тез келип, урушчак болсо, ачуусун кармап сабырдуу болгонго үйрөнүш керек деп айтылат. Ал эми адам чындыгында жакшы сапаттарга ээ болсо, ал айланасындагы адамдардын сый урматына ээ болот. Ова, топ-тура, ошондуктан биз азыркы оюнубузда өзүбүзгө жалаң жакшы сапаттарды топтойбуз. Урматтуу достор, баары жөп-жөнөкөй, буйруса мына бомпош экөөбүздүн жаныбызда, менин колумда ушундай бир кутуча, жакшы сапаттарга толгон бир кутуча. Ичинде дагы эки тобуз бар, алдыбызда турган кубиктерибизди ар бир катышуучу бир-бирден чүйүргөн сайын, биз аларга бир-бирден сапаттарды ушундай кутучанын ичинен алып чыгарып беребиз. Макулбу? Ар бир командадан бирден өкүл колчалар арасында келсин. Келиңиздер. Баштадык. Кайсыл сөздөрдү таптыңар, ошону келгиле биз биринчи Чилистен командасынан окуп көрөлү. Кайсыл сапаттарга ээ болдуңар? Кең пейил. Кең пейил жана? Токтоо. Токтоо дейт. Кол чаап коелчу. Келгиле, Чилистен командасы азаматсыңар, эки жакшы сапатка ээ болуп турсуңар. Эми азыр болсо үлгүлүү кыздар кайсыл сапаттарга ээ болду? Баарыбыз сурап көрөлү. Бурул, сенден баштайбыз. Таза, максаты бийик, чечкиндүү. 3 жакшы сапатка ээ болгон командага 1 упайга көбүрөөк беребиз. Сиздерге 2 упай, ал эми Челистен командасына 1 упай тапшырабыз. Урматтуу биздин телекөрүүчүлөрүбүз, мен секирип атам. Бизде эстафетабыз башталат. Достор, үчүнчү турубуз шамдагай бол деп аталат. Мында өзүңөрдүн шамдагайлыгыңар менен соңку суроону илеп кетүү мүмкүнчүлүгүңөр бар. Ийгилик. 1 2 3 Секирип барабыз, секирип. Бул алтындай. Эстафетаны жеңген командабызга суроо. Достор, силер пилдин кежир баласы деген жомокту окудуңар. Негизи пилди кежир жаныбар деп айтса болобу? Пил кандай жаныбар, кайсы жерде жашайт? Буга чейин чогулткан секундаңарды азыр кошуп беребиз. Силерде 1 мүнөт убактыңар бар экен, ойлонуңар. We'll be right back.
уақыт толды. Келгіле. Так. Келді кейджір десе де олады, кейджір емес десе де олады. Піл қорқоқ, чичқаннан қорқоқ. Танткені піл чичқаннан қорқоқ үшін ал қорқоқ. Ал Африкада жашады. А келіңіздер азыр сіздерді дағы ол көрілі? Піл Африканың батыс жағында жашайды. Ал Елпек. Эми эки команданын жообун салыштыра турган болсок, бул жакта биринчиден толугу менен бир аз кененирээк ушул анын салмагы тууралуу, негизинен эле ушул ушундай чоңдугу, Африкада жашаган тууралуу бир аз көбүрөөк Чилистен командасы бир аз канааттандырарлык жооп берди. Сиздерге мүмкүнчүлүк бердик, бирок ал мүмкүнчүлүктү тилек карш пайдалана албай калдыңыздар. Ошондуктан Чилистен командасына бир упайга көбүрөөк беребиз. Сиздерге эки упай, сиздерге бир упай тапшырабыз. Эми азыр болсо кезекти биз деген биздин досубуз Бомпошко берели. Бомпош биздин упайларды эсептеп берчи. Макул, Чилистендикин санайын. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 упай. Болчолар. Ал эми үлгүлүү кыздардыкы болсо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 упай. Баракелде, кол чаулар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү программабызга келген ар бир катышуучубузга долбоорубуздун атынан, программабыздын атынан, Бомпош экөөбүздүн атынан Балдар энциклопедиясы деген ушундай чоң кызыктуу китепти жана Бомпоштун колундагы кайсы бир китепти тапшырабыз. Эмил менен Эдилдин укмуштуу окуялары деген китеп. Ай баракелде, Бомпошко кол чаап коюлу. Бомпош, ал эми бүгүнкү программабызга келген биздин үлгүлүү кыздарыбызга мен ушул китептерибизди алып барып берейин. Ооба, меңиз. Бүгүнкү программабызга келген илимдүү, билимдүү, атызатына жараша үлгүлүү кыздарыбызга чоң рахмат. Ал эми бурулуубузга бир кол чаап коюлу. Мен ушул долбоорубуздун атынан китептерди тапшырып коеюн. Азамат Бурул. Алтынайыбызга кол чаалары болсун. Алтынай, сага чоң рахмат. Долбоорубуздун атынан ушул кызыктуу китептерибизди тапшырабыз. Жана Миланага бир кол чаалар болсун. Миланага чоң рахмат. Ушул сонун китептерди тапшырабыз дагы. Эстеликке келиңиздер, сүрөткө түшөлү баарыбыз. Бүгүнкү программабыздын жеңүүчүлөрү Бомпоштун аябай жакын досторунун бири Чилистен деген ысымды алышкан болчу. Андыктан Чилистен командасы эң соңунда акыркы бир жооп менен бир балга көбүрөөк упай чогултушту. Андыктан командабызды кол чаалар менен куттуктайбыз. Айданага ушул долбоорубуздун атынан китептерди тапшырам дагы. Биздин алтын медалды тагы коелу. Куттуктайбыз. Умарга кол чаалар болсун. Умарыбызга чоң рахмат. Аябай жакшы-жакшы секирип командабыздагы алга чыгарып ушундай медальдарыбызга ээ болду. Жана биздин баянабызга дагы чоң рахмат. Баяна, кол чаалар болсун. Сага дагы алтын медальдарыбызды тагы. Эми чогуу сүрөткө түшөлү келиңиздер. Отырып бир макалды жаттап алдым. Кана, бизге айтып берчи. Акылдын өбөгү билим, жөлөгү тажрыйба. Азаматсың Бомпош. Ооба, чындыгында акылдуу болуш үчүн билим алыш керек. Ал эми билимдин баарын биз китептерден алабыз. Ошондуктан китеп билим булагы деп бекеринен айтылбаса керек. Баарыбыз үй бүлөбүз менен чогуу китеп окууну адатка айланталы деген жакшы бир тилектерибиз менен бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Ооба, адам акылы менен көрктүү жана бийик болот. Сиздер коомдук биринчи канал Кыргызстандагы Агахан фондунун демилгеси Кристинсин фондунун колдоосу менен даярдалган үй бүлөлүк бирге окуйбуз шоу программасын көрдүңүздөр. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта болуңуздар. Достор, замандарга барып аралай. Кызык